ТикТокко киребиз биринчи эле очередте. Мынакей, достор, ссылкасы бул жерде турат, ссылканы басабыз. Мына, достор, жашылды басып киребиз. Эгер сиздерде Телеграм жок болсо, көк түстөгү жазууну басабыз, а бизде Телеграм бар болгон үчүн жашылды басабыз. Киргенден кийин «Старт» кнопкасын басабыз. Мынакей, достор, оюн кетти. Заданияны басабыз, «Открыть канал» деген бар, ошого киребиз. Анан эле, достор, бул рекламаны көрө электе эң биринчи, эң түбүндөгү могу жазууду басабыз, басып коебуз. Анан кийин рекламаны көрөбүз. Көрүп бүткөндөн кийин чыгабыз. Чыкканда «Проверить» басабыз. Албетте, басканда, мынакей, тоголок болуп окуп атат. Мынакей, 0,23 рубль силерге которулду. Булчу следующий заданияны дагы басабыз, дагы «Открыть», мына, түйүнгүнү басабыз. Ушинтип иштейбиз, достор. Мынакей, которулду. Эми акчаны кантип көрөбүз? Стипендияны басабыз. 46 рубль акчабыз бар бизде азыр.